Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 29-июль 2023-жыл, туугандар. Бишкекте мына ушундай болгон самын чыгаруучу станоктор сатылат. Бул станоктор боюнча силерге бир катар маалыматын берип кетели. 200 граммдык каалаган размерде, андан кийин каалаган өзүңүздөрдүн брендиңиздерди дагы жаздырсаңыздар болот, туугандар. Көрүңүздөр, мына ушундай станокту өзүбүздүн Кыргызстанда өнүктүрүп жатат, туугандар. Мына размерлери, көрүп турасыздар. Андан кийинки самын кескичтери дагы комплектинде бар. Ушул комплекти менен, баардык комплекти менен самын чыгаруучу аппарат. Мына ушул жерде мына өзүңүздөр каалаган атыңыздарды жаздырсаңыздар болот, туугандар. Сместери дагы сатыла турган жерлери, номерлерин дагы кошуп беребиз дейт. Бул аппараттын жалпы баасы 100 000 сом, баардык комплекти. Андыктан баардык региондорго, аймактарга, областтарга жеткирип берүү бар. Талас, Нарын, Чүй, Ысык Көл, Ош, Жалал Абад, Баткенге чейин. Ушундай аппараттарды өзүңүз каалаган регионго салдырып алсаңыздар болот. Баасы 100 000 сомдон мындай самындарды чыгарасыздар. Андан кийин мындай беш рецепт чыгаруучу аппарат дагы сатылат. Азыр катар дагы көрсөтөбүз. Бочка деп коет. Бочка негизинен беш рецепт чыгат: айна, шампунь, антифриз, жидкий мыло, баардык чыгаруучу мына ушул бочкалар дагы сатылат, туугандар. Азыр бочканы дагы мына көрүңүздөр. Бул бочкаларда мына ушундай полкада турган баардык нерселер чыгат, көрүп турасыздар. Антифриз дагы, терезелер жуучу каражаттар дагы чыгат. Андыктан ушундай өзүңүздөрдүн жеке брендиңиздерди чыгарып, рынокко чыгам десеңиздер, мына ушул станокту алып туруп, үйдө эле кадимки 220 вольтко сайып эле экөөнү тең самын чыгаруучу аппарат дагы, муну дагы иштетсеңиздер болот, туугандар. Ал эми бул бочканын баасы 1000 доллар, 1000 доллар экен. Андыктан көрүп, өзүңүздөргө ушундай иш баштасаңыздар дагы болот, туугандар. Бүгүн биз Бишкекте мына ушул сатылуучу мына ушундай станоктор боюнча көрсөтүп, өзүнүн өндүрүштү көрсөткөнгө аракет кылдым. Сунуш, пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Каналга каттала электер каттала кетиңиздер. Россияда жүрүп, башка жакта жүрүп, эмне иш кылсам экен дегендер, мына сиздерге өтө жакшы вариант. 1000 долларга ушундай бочканы аласыздар, беш түр нерсени чыгарып туруп, өзүңүздөрдүн каалаган атыңыздарды типографиядан жаздырып туруп, мына ушундай кылып рынокко дагы чыксаңыздар болот, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.